Assalamu alaikum достор, Фрунзе ТВ каналы. Жана бүгүн бизде өзгөчө коноктор, себеп дегенде оштон бери келип, мынакей бүгүн келип атасыздар. Бирок 10 мартта спорт ордосунда чоң бир концерт менен коюп, Бишкектеги жалпы биздин мекендештерибизди жыргатам деген жигиттер, универсал командасы достор. Кандайсыңар? Өздөрүнчө жыргатам деген дейсиң. Өздөрүнчө жыргатам деппи же элди эле жыргайбыз деп келип айтар, анын баарын эми эртең көрөбүз. А бүгүн болсо мынакей Бишкекте чыгып калыптык. Таза абада дем алып дегенде ошол менен биргеликте жакшы бир маек, пландар жана эң башкысы маанай боюнча эле сурап коелу, Өкөң батырларым менен бир сүйлөшүп алайынчы. Өкөң сүйлөшүп анан кегилеш. Кандайсың анан? Жакшы, өзүң кандай атасың? Жакшы. Жакшы. Концерт үчүн келдиң атайын. Албетте. Канча жүрдүң Москвада? 6 ай жүрдүм го, жарым жыл. 6 ай Москвада жүрдүк. Москвада баардык бир туугандарды көрдүк. Анан концерт дегенинен учуп келе калдык. 1-март күнү келдик. Концерт бүтөр менен кайра учуп кетип каласың. Учуп кетип калам. Не, көнө алдың Москвага? Бул келбей койсо концерт боло беле? Билбейм, ошо менен сүйлөш. Өзүнөн сура, сен келбесең концерт боло беле, бой беле. Сен келбесең концерт боло беле? Болот эле. Таяр жок деле өткөрүп коюшмак. А эмне келип алдың анда? Универсал деген биз универсалбыз да. Биз хоть Америкада жүрсөк да келебиз го. Универсал деген бул 4 жигитти көрөрмандардын баары билет. Анан бирөө жок болуп калса, бирдемке жоктой эле болуп, анан кел деди. Шеф айтты, значит, келишкек. Шеф очетте отурган. Шеф моюнунда дарбыздын нуругу жабышып калган ошо шеф болуп ошо. Не, Москвага көнүп кеттиң атып эле. Билесиңби, эми Москвада ким көп, Москвада баткендиктер көп. Эмне, ал жакта тойлорду кырып атасың? Москвада кыргызым жакшылыгында эле кызмат. Биздики эмне эле эми тойда. Тойда башка эч кылмак белек. Билет алып койдуңбу уже? Жок, эми алам. Эми аласың. Аны бир 10 күндүн ичинде плюс-минус кетесиң. Кетем, Кудай буйрса. Москвада мекендештер көрүп аткан болсоңор, еще Москвада той болсо чалгыла, Албетте, Москвада любой тоюңарды алып барып коем го. Не тырышасың? Билбейм, ошо менен. Сурачым эмне тырышып атат? Эмне тырышат? Билбейм, ошондо өзүнөн сура. Бирөөнүн семьясына киришпейбиз, а? Бирөөнүн семьясына аралаша албайбыз. Өзүнүн семьяны өзү зорго кыдырык. Бирөөнүн семьясы деп коюп, кирише албайм деп коюп, өзүнүн семьясы үчүн жооп берем дейт. Салон ачыптыр, АЯШК. АЯШКан кошто мен АЯШКанга да киришпейм, досум. Мен Ал бирөөнүн семьясы. Ал өзүнчө семья, мен өзүмчө семья. Бюджетте эки башка. Ооба. Ал салондон тапкан акчасы өзүнө каратат, сен тиешең жок. Тиешем жок, ол өзүн кыскасы менен акча сурабаса мен сүйүнөм да, мен өзүм акчамды өзүм иштетип, короче. Өзүң жыргап эле. Өзүм жыргап. Тамаша албетте, конечно, кеңешип кылабыз, эми келинчегим да ошол жактан таланты бар. Анан ошого өзүнүн колунан келет да, анан бирөөнүн колуна бар иштебей өзүнүн колунан келген нерсени мен өзүм күйөөсү катарында колдоо көрсөттүм да. Ал эми өзү кыймылдатып атат салонду. Колдоо көрсөттүм дегенде салон ачып бердиң. Ачып бердим, ошо Борону суук салону деп ачып бердим. Түп күлүштү бирок ачып койдум. Эми акчасын өткөн айтып атты, жана маң көп кетип атат деп АЯШК көрүп аткан болсо капаламайт. Сен кетет экен да, биз оңой эле болуп калбайт экен, анын дагы өзүнүн түйшүгү бар дегендей. Аны жакшы иштетип атат, жакшы, Кудайга шүгүр. Дагы жаңы ремонт кылып койдук, дагы жазга буйрса. Жакшы. Эми дагы сон болуп калды, келгиле. Домбутада Маматалиева клиниканын жанында. Уже 2 реклама кетип калды. 3-чү реклама кетет, ал уже чисто концерттер боюнча окшойт, Жок, кийим кече деп койсун, биз кийим кечени алып атабыз. Тайырдын үстүндө кийим. Ушуну атай Калыбек, эми как капитан катары сенден сурайм. 3 күн болмок беле концерт? Ошто? Ошто 3 күн болмок эле. Анан эл батпай суранып да бир күн кошуп. Билеттер калбай калып, суроолор боюнча деп дагы 4-күнү күнү кошуп. Ал дагы эл жакшы келип, сонун өткөрүп бердик. Биз өзүбүздүн көрөрмандар, бизди жакшы көргөн көрөрмандарга болгон милдетибизди аткардык окшойт деп өзүбүзчө сүйүнүп, Кудайга ыраазы болуп келе бердик. Анан билишим боюнча Бишкекке канча жылдан бери уже концерт коебуз деп пландап эле келгенсиңер. Жылда эле пландай беребиз. Быйылкы жылы 3-жыл го. Мурдагы күнү пландадык го, кече кел. Биринчи жылы эми ошту эле биринчи көрөлүчү, бизди көрө турган көрөрман бар бекен өзү деп коркуп нетип койгон элек. Жакшы эле болду биринчи жылы. Анан экинчи жылы былтыр келишибиз керек эле. Былтыр 11-12 биздин концерт бүткөндөн кийин жабылып калды го, карантин болуп. Бул Бишкекке келип кетели деген пландар бар эле, ошол бойдон карантин болуп кетти. Анан материалды чыгарып, көрөрмандарга көрсөтүп коелу деп YouTubeга берип, телевиденияга берип
Анан быйылкы жылы башкадан өзүбүзчө концерт программа түзүп, ошко 3 күн берип көрөлү, былтыр 2 күн бердик эле, жакшы эле болду эле деп. Анан Бишкекке келип атабыз. Буюрса Бишкектеги сурамжылоолор жакшы буюрса. Биз азыр эле маалымат. Негизги рекламаларды айтып атыңар, бул өзү бул сол тайырдын үстүндөгү спортивканы менин аялым тигип берген. Жеңешке чебер. Үйүндө раса көп машиналар бар. Тигип таштайт. Мында тиккен, ошону айтып коеюн да. Үстүндө тиккен. Эмнеге тайыр эле кийип жүрөт, экөөнү өрбөй койдубу? Кымбат, биз көтөрө албайт атабыз. Сен басына. Бул шашыл, өз мага тигилиш керек эле, шашылыш. Мен кетем кетет деп. Бизге меники болуш керек эле өзү. Тайыр кийип жүргөндө спортивка кийингер келсе, анда мындай Айшканын Instagram баракчасын белгилеп коесуз, жазгыла, заказ бергиле. Жаңы эле биз билип келатабыз, кабар алып эмне болуп атат деп. Эртеңке чейин дагы звоноктор тынбай, билишибизче бир 500 TL берет калды деп атышабыз, 500. 500ге деле жетпей калды окшойт го. Азыр эле эртең кетет да, короче. Кудайым буйрса эртең зал толуу экен. Биринчи концерт. Если вдруг оштогудай болуп кетсечи, эл батпай, ызы чогулуп, дагы бир күн кылып ийгенге возможность болобу бул жакта? Болсо керек, эгер ошончолук болсо, бирок ошончолук болсо болот. Зал толбой баягындай болуп калса керек деп ойлоп атабыз. Спорттор өтө чоң. Андан көрө батпай калса туруп көрүп турмуздар, эми кийинкиде эки коебуз деп суранабыз да. Мындай болот, мен мисалы Оштогуну көрбөдүм, бирок көргөндөр айтып атат, ошол программаны коесуңар да. Ооба. Бир аз өзгөрүүлөр болот, бир аз. Бишкекке ылайыкташтырылыппы? Деген жери бар. Жакшы, аябай сонун күлүп туруп аягында ыйла түрчү жерлер бар экен дейт го. Ушундай да барбы? Тарбиялык мааниси болуш керек да, жөн эле тамаша көрсөтө бербей. Ыйлаш керек, концерттен ушундай болуш керек. Бир ыйлаш керек, бир күлүш керек, бир жыргаш керек, кыжаат болуш керек. Концерт ошондо сонун болот да. Кечке эле күлө берсе, анда концерттин кызы кетип калат. Кечке эле ыйлай берсе, анда дагы кетип калат. Ыйлатып, күлдүрүп, мынтип ойнойбуз да. Шундай оюн болот. Ошон үчүн эртең концертке баргым кам. Сөзсүз тайыз. Кам. Жок, врачка да. Кам болот. Мен onu досум, врачкаң болобу? Билбейм, бирөө аралаша албайм мен. Бирөө мамилесине аралашып албайм да. Так, тиги четте жаман сон важный иштер чечип атат. Тартып кой. Садат келбейсиңби? Бас. Келип койгонбу? Бас. Чыга. Отурушты карап. Айылда отурасың го? Жашоодон өтө деле чоң эмес үмүтүм. Садыктын эртең 11-inde туулган күнү да ошого план кылып атат. Өзүнө өз сюрприз кылатмыш. Садыктынбы же Аяштынбы? Садыктын. Эми бирөөнүн семьясына кирише бербечи. Кийин ада жок. Сураган өтө кармай берген. Садыктын деп айтып атам го. Айылда жүргөндө олтуруп ыйлатып көрдүңөрбү? Айылда келет, кандай келет атам көчөдө. Карасын башында келет анда эле. Келди. Не чогулуп турасыңар? Кандайсың? Куттан өдөсүн тарта. Базарга. Короче, биякта урушуп атышат, бирөөнүн үй бүлөсүнө кирише бербе депчи, бирок сеникине киришпеген жок. Аяш чалып атабы, эртерээк кел деп. Чалтат не болуп? Үй бүлөсүнө киришпесең сен да. Мен аягым эмне мага чалам, жасага чалам. Садык качан келет, элдос чалып. Мен чалмакта жүрдү. Катын менен чалат, мени сүйгөндөн чалат. Чалгана Чалгана шүгүрдөш керекчи, чалбай койсоң чалат. Сага чалтабы десең? Сен бойдоксуң, үйлөнгөндөн. Кана жона кызынчы 1 саат күтөлүчү. Жазса болору? Чалбай. Жок, Сен өзүң Видео звоноктон чалыш керек. Сен өзүң жазып кой да мага чалып. Каякта көрсөтүнчү кимдер менен иштеш керек? Ошондо көрсөтүш керек десеңчи. Мен достор менен элемейин дешим керек. Мындай деш керек. Жаныңда акчаң барбы дебеш керек, бирок бир нерсе ала кел деш керек. Сенде акчаң барбы, курсагың токпу дебеш керек бирок. Ала кел. Папуди келатып 1 килограмм көш, алмаса алма, анан шоколад ала кел дейт. Шоколад жетим 600 сом. Сага чалып. Короче, мен түшүнмөчү, өкөңөрдүн стадионуна чыгып өттү мындай. Кана видеобуз менен чалып ким жаныңарда деп. Жок, бул сага ушинтип атабыз. Биз одан өтүп кеткенбиз уже. Азыр кайсы стадионга жеттиңер? Биз азыр кел дегенде эле барып кала турганга жетип калдык. Уруйн ошодо. Биздикимде уже барып койганбыз да. Саат 8де аш, тамак бышат дейт. Жетип барып калышың керек. 7:55 ошол жерде болушуң керек. 7:55 ошол жерде болушуң керек. Колду жууп мына отуруп. Биздин жашыбыз уже өтүп калды андан
Андай нерселер өтүп калды. Бош эмеспин дегенде, бош эмес экен деген туура түшүнүүлөргө өтүп калган учурубуз азырчы. Түшүнүктүү. Ладно, айтып өткөзгөн үй бүлөңөргө келишип эле. Просто кызык да. Мага мен го билем да баарын. Может, көрөрмандар. Айткан мен баары түшүнбөйсүң, үйлөнбөйүнчө. Үйлөнгөндөр отурат да биякта. Ким? Үйлөнгөндөр ичинде көрүп аткандар. Эки көздөп пара калдыр. Концерт боюнча. Чалдар коюлабы? Сөзсүз да ал себеби ошону көрөбүз деп келген улуу мундар өтө көп болду кечечи. Концерттин жарым бөлүгүндө эле улуу биздин аталарыбыз, апаларыбыз отурду. Ошону көрөбүз деп барды. Алыстан бул жагы чындыгында Токтогулдан, бул жагы Лейлектен, Чоңалайдан Атай келип, Кошуна өлкө Өзбекстандан да чыгып көрүп кетишти да. Биздин көрөрмандар. Ошон үчүн чалдарды койбойбуз да, анда бир нерсеси купулунда толбой кетсе керек деп аны сөзсүз коюш керек. Түшүнүктүү. Демек, баягы концерттин схемасы ошол бойдон, бирок тамашалар баары жаңы и жана аягында тарбиялык мааниси бар деп бир сонун бир номерди баары айтып атышат. Ошону коюлат. Башка теги программа канча болот концерттикке? 2 саат, 3 саат. 3 сааттан 3,5 саатка чейин да эми. 3 саат. 3,5 саат болсо өтө деле көп болуп кетет го. Биз коюп аткан концерттерибиз Оштогулар эң көбү ошо 3 саат 10 мүнөт болду. Эң азы 2 саат 45-50 мүнөт бар да. Байкашым боюнча ачык эле айтканда, Дворец спортого концерт бериш бул чоң иш да. Каражат жактан биринчи очу. Себеп дегенде арендасы, реклама, билет, аркы берки сахнаны жасалгас дегенде эле ошо концертиңе түшүш акчаңан 2 эсе көп чыгып кетет да. Силер бир да спонсор жок келдиңерби азыр ошондой? Колдоо жок, мындай каржылагандар жок, концертке өзүңөрдүн тыйыныңарды салып коротуп атасыңар. Мындай болду. Оштогу концертибизге анча-мынча колдогондор болгон, бирок өтө деле көп эмес анча-мынча. Анан бир досубуз бар эле, ошодон сурап турдук. Көп суммада акча берип туруп концерттен кийин беребиз деп. Оштогу концерт жакшы эми, Кудайга шүгүр ошондой досторубуз бар экен. Тынбай колдоп турат да. Болду силер айткан убакта деп берип турду. Концертти өткөрдүк. Оштогу концертти өткөргөндө беребиз дедик эле, уже берип койдук десек болот аны. Анан ошо Оштогу концерттен түшкөн чыгымдар менен Бишкек Чабалып атат. Бишкек чабалып атат. Bir neyse sorayınç. Bişkek'te niye bayağında çok. Başına edip gider. 1 minut desen koy verat koy. Nesilerde çok bende. 1 minut degen boyunca koydu. 1 saat durdu be. Бул жакта кызыкта эле Бул дирижер. жакта 5 мүнөт керек эле да. Vay. 5 мүнөт. Turur koy verbe kayda. Ушундай жайы бар. Бирок Ошто эле ушундай экен го. Yok koy ver. Bizde mында gana koy sırası resmi koy ver. Жок, кой берет, бирок Бишкектин пробкаларынан өтөр жок болсоң, Ошто деле пробка катуу баштап тур. Кечки саат 5тен өтүп, 7лерге чейин. Любой жерде тихий часто. Эми мындай да, эле Ошто пробка көп болгону менен Оштун аралыктары жакын болгон үчүн эң көп пробка жарым саат болот тур да. Жарым саатта жетип аласың да Бишкекке. Тура бересиң да 1 саат, туурабы? Ошон үчүн билинбейт деген. Өткөн концертте мен жеке байкоом боюнча үчөөңөр тең таарынбайтсың, могу жаман күлдүргөнсүз да магачы. Билбейм, мен мындай башкача ачылып алды. Сен ошол эле ойдон. Биринчи концертте. Жок, экинчиде. Экинчиде чалдарды. Сен баягындай эле. Кандай күлдүрсөң ошондой күлдүр. Могу башкача ачылганыбыз кетти да. Эми образ туура келди. Өтө туура келди. Сценарий ушундай бүт баарына бирдей эле жазылган болгону менен ал жерде импровизация дагы кошулуп атты. Бардыгы ушундай эле кошулуп атты. Бирок Актилектин образы, кийинген манерасы бардыгы ушу элге дагы жагып, Актилектики өтө сонун өттү да элге. Ошондо Типаж деген нерсени түшүнөсүңбү? Ооба да. Ошо типаж мунуку чал да. Чал, Ошо үчүн туура түшөт. Сеникичи? Биздики типаж жанагындай жаш, кичине баш иштеген сыяктуу балдар бар го. Ушундай типаж. Сага окшош. Сен мага карап өзүң. Калбектики жанагындай типаж. Өзү чоң бирок бай чоң не деп коет? Чоң адам сен. Меники көбүнчө мындай болуп калат дейбиз. Образ көп жерде жок болот го. Связка кылып туруш керек да балдарга. Баарыбыз эле бирге эле образ кылып анда болбой калат да. Ошого сценарий жазылып атканда эле ортодо связь будан ого, буга мисалы үчүн анекдот айтып тур деп бунукун ого жеткиз мындай жеткин да. Связь да. Көпүрө. Байланыш. Yani biz Batkent'den gelen çalmışlar. Bu alıştan Batkent'den gelip atmayız. Doğru.
Ha. Batkenden gelip atpayбыз бітен, Batkenden. O Batkenden. Batkenni bilesің mi? Ne deyt? Ben Batkenden geldim deyt. Ha. Yaxşı geldin mi? Жақсы келдің бе? Dastarxonga dua. Omi. Dasturxonga ne dep dua qiladi la? Aytqaning deysin, omi. Omin qilmayсың. Ya, Omin qilmayсың. ketib atasın da. Ketip at. Ko'rishqoch. Mayli, yaxshi bor. Dua qil. Ketib atat deb bunda. Hazır geldiңер го баягы кезде отур. Aytqaning deysin. Ketib at. Мына шындай образдар. Концерт бул как бы чыгармачылыктын эми пиги да. Эми ачык айтканда азыр Бишкектеби, башка жакта болобу, эми балким анча-мынча региондордо болуп аткандыр, бирок Бишкекте азыр концертке кирүү модасы жоюлуп баратат да элдерде. Биз баштадык го кайра. Ошондой болуп атат деп угуп атам мен дагы. Мода жоголуп кетти ба? Ооба, Жок. концертке келип мындай. Мисалы илгеркидей дагы эмес да. Мисалы концерт десе толуп, аншлаг болуп, эми редко болот. Балким бирок акыркы күндөрү даже ат башты ырчылар деле. Немеден да. Сасым, могу ырчылардын баары эми тиричилик туура түшүнүш керек. Тойдон тойго эле секирип чыгат го. Адамдар концертке көрбөй эле тойдон бекер көрүп атпайбы? Ошон үчүн концертке келбейт дейчи. Бир жагынан Концертке барса деле, тойго барса деле ошол ыр фонограмма менен анан эл дагы мен өзүмчө ойлоп коем, Элдос. Эл дагы кичине өнүктүү окшойт көрмөндөгү себеби эгерде чындыгында жандуу берип аткандарды көрүп атабыз да. Жандуу берип, жандуу урдап, живой Гүл жигит Сатыбеков агабыздын концертин сөзсүз түрдө 2 күн бере, 3 күн бере аншлаг. Себеби жандуу да. Чыгармалары дагы жүрөккө жете турган. Мен ойлойм ошондой берсе элдер барса керек, себеби барып атпайбы. Деп ойлойм, өзүмчө эми билбейм, ар кимдин ою ар кандай. турле. Эртең Адамдар акылдуу болуп Ырчылар, Ошого айтканым, көрүм. ырчыларга мен аралаша албайм, мен жакшырдабайм, мурда түшүнбөйм деп. Ошентип көрмандар деле тандап барса керек го деп. эми Мисал мисалы көрөбүз эми биздин концерт аншлаг болуп кеткен болсо, ошол Калбектин айтканы точно болот. Бизге дагы барбай аткан болсо, онда Гүл жигит сыйкырчы болот да. эми концерт бул как бы чыгармачылыктын бир отчет сыяктуу го, мисалы. Мына биз монча жыл чогултуп, монча көрман топ менен чогултупбуз деген сыяктуу. Андан кийинки пландар эмне? Пландар чоң. Спорт ордосун толтурдуңар мисалы. Быйыл бир жолу толтурдук, кийинки жылы 2 күн толтурабыз. Ошол планыбыз бар биринчи. Анан негизги алдыда койгон пландарыбыз көп. Өзү негизи биздин балдар Кудайга шүгүр биздин ынтымагыбызга көз тийбесин. Дайым ушундай ынтымак берип тура берсин деп дуа кылып турабыз. Дайым дасторкондун үстүндө чогулуп калган убакта ушу ынтымагыбыз менен барып турса көп нерсени багынтабыз, өзүчө сүйлөшүп калабыз. Бир нерсени кармасак, ошонун качан суун чыгарып деп акырына чейин турабыз да. Оюнга катышканда тамашага келгенде чемпион болмоюнча деп силерге окшоп жарымда кетип калбадык деп. Чыгып бир ойнага десем, бир нерселерди күйүп атат деп нерсе кылып аткандар бар эле. Ошодон чемпион болойлу деп чемпион болдук. Анан концертке өттүк эми мындайча айтканда. Концерттен жүрдүк, концерттен дагы ушундай сонун ошого менет кылып атабыз да, себеби 1 айлап, 2 айлап менет кылсак Кудайым берет да. Мындан кийин бизди кинолордон анан эң негизгиси ушул Садык Нышанбай уулу, Тайырбек Исманалиев, Актылек Айдаров, Калыбек Турдубаев деп ар бирөөсүн атыбыздан тааный турган бир баягы чыгарып атабыз. Ар ким өзүнчө театр болуп кетеби? Жок, театр болуп кетпейт. Ким театрга Фамилиясы менен. Силер сал деп эле тура бербейт. Биздин кинолордон Тайырды Москвадан көрөсүңөр. Москвага кеттиң биротоло, ошону түшүнүшүп албайлы, кандай дейсиң? Москвага биротоло эле кетип атасың сен. Жок. Канча жүрөсүң максимум матч? 40 жыл дейсиң. Аз эле бир 73. Мен мында жүргөндө 6 ай жүрдүм да, бир 5-6 ай жүрүп келем го дейм. Болду, ошо менен иштирасың ал жакта? Киного келет. Көрөбүз да, кино тапсак келебиз, концерт койсок келебиз. Универсал үчүн кандайдыр бир иш-чара болсун, сразу келебиз. Ооба. Иш кылып Москвага байланбайсың. Просто бул азыр иштеп атам деп эле жүрөт, ал жакта бул башка иштер менен. Масланын кары жагат да буга. Бул погода алмаштырып турат да, жыл сайын мындай погода алмаштырып, влажный погодада жүрүп келиш керек да. Томолоктосоң катуу томолмот экен. Биздики жайылып кетет го. Жок, анан эң негизгиси Москвага барып бул жакта Кыргызстанда тамашалар калбай калды былтырчы. Барып ошол жактан жөнөттүр дедик, бул жөнөтөр жаза бердик. Банктан салып коюп. Анан даяр болгондо өзү келип калды.
Жакшы. Дагы нелер айт. Дагы Бирок эмне? сонун маек болуп атат мындай. Кино. Менимче да себеп дегенде мен деле ойлочумун, эми если какой-то бир биз проект баштап калсак, канча жолу айтам, сени сөзсүз түрдө чакырышыбыз керек деп. Себеп дегенде эми гонорар берсеңер гонорар берилет да, конечно. Эндосун проектине мен өмүрү тартылган эмесмин. Тартылгансың э. Сулайман Тоон баштан эмне кылдык эле? Акыл экөө. үңкүрдө тартылганбыз го. Анда да ошко аттатын. Ошко чейин бар. Өзүбүз жактататын. Өмүр экинчи жол Бар өзүн не калпар тартып. Өмүрүмдө экинчи жолу тартып элекмин десе. Өмүрүмдө экинчи жол тартып. Өзүн алып барып тартып келчи ондайраак бар эко. Кино тууралуу деп аттың го. Кыйын болсо керек. Себеби концерт берүү ушунчалык кыйын да. Берип көрсөң билесиң. Башың чачылып кетейин дейт да. Кино демек андан бир 2 эсе, 3 эсе кыйын го деп ойлойбуз да. Бирок ошого дагы белди бек байлап туруп чыгарышыбыз керек. Сонун эми биздики баары бир комедия жагынан болот го дейм. Бирөөнүн семьясына киришпейли. Киришпе. Ами? Ушак сен баштап атасың бе? Деп ойлоп атам. Кандай мен боштайм, э? Чөнтүрсүң. Айттым экөөнү жөнөтүлели дедим, а мен сизге. Видео вызов менен чалып. Тихо. Кино 1 жыл, 2 жыл ичи план барбы, жокпу? Бар да. Не, концерттен кийин 1 ай 2 ай ичи деп сүйлөчү, каяктагы 1 жыл 2 жыл. Айтып атпайбы, балдар менен чогулуп алып туруп, о кыргыз кинолорунун баардыгын эми көрүп жүргөнгө деле биздин убакыт деле жетпей калат го. Кандай көрүп, убакыт бөлүп көрүп, кандай сценарий кандай жазылат дагы, мааниси кандай болот. Ушуларын окуп үйрөнүшүбүз керек биринчи. Анан үйрөнгөндөн кийин анан кийин Биз Таиландга кино тууралуу неме 1 айлык курска кетип атабыз баарыбыз, ошону айтып коеюн. Бар кино жаатында. Таиландтан, окуп, Таиландтан окуп үйрөнүп келебиз. Андан кийин Малайзияда айтып коеюн. Эс алып бир жума эс алып келебиз Малайзияга өтүп. Таиландтан кино тууралуу сабак алабыз, түшүнүк алабыз, бүт нерсени түшүнгөндөн кийин эс алып Малайзияда унутуп келе беребиз баарын. Эс алганда бүт нерсе эстен чыгат го. Кино окуганыбызды унутуп кайра келе беребиз. Ушундай. Кыскасы түшүнүгүм боюнча пока кино планда бар экен. 3-4 ай ичи бар экен. Буйруса. Жооп чыгып калат, э? Башталды же болбосо баштаган атышат деп. Концерт История бизге катталып алсаң көрүп турасың история. Төбөм семьясына аралашып коймун. Мен да ошондой болуп калдым окшойт. Концерт эртең кандай өтсө ошого жараша кийинки пландар чечилет экен. Если эртең толсо, эртең эл ыраазы болсо, значит бир эмес, жылына 2 жолдон Бишкекте концерт сөзсүз болуш керек, отчетный. 2 жолдон эмес, 2 күн. 2 күн. 2 жол эмес, 1 жылда 2 жолу концерт берсек анда өтө эле кыйналып калабыз го. 4 ай даярдангандан анан 1 жылда. Ошого алып кететсиңби, ака? Башкалардын айтабызын сен мен айтам, нөберин ачып калып атат. Салон бар. Салондон тамак аш чыгарбайт. Буякта спортчука тегет. Аяш эмне бизнес кылат? Аяш эмне бизнес кылат? таштамдан берген 2 жылга жылдырып калат. Ошого Айына 390 сом табат. Муну косо Аялдар 1 миллион тапса дагычы, эркектер 10 сом тапса ошо баракалуу дейт. Аны түшүнбөйсүң. Аяшкар жүрөбүрөк, мунун кызы жак катыша башың, э? Катыша тап коет, э? Таярдын кызына айтам, акчаны каттап коет дейм. Үйрөтүп койгон азыр. Айшта. Чыгар бияга. Айшта. Жана эмне кантип үйрөткөнсүздөр? Канча чыгып калды азыр? 2,5. Азыр 2,5. Так сүйлөйт өзүнө окшош. Урдайт, жанагын урдайт. Эзилип Таза ырдап коет. Сен тоюңда да бул көтөрүп алып эле ар кайсы салга апарсаң эле жүгүн. Ал рахмат. 300 сомдон. кыйнаш деп койгонбу? Кече концертке да келип туруп эле Актилек. Акча дейт, Айшта. Сиздер ким берди? Актилек Айшта пул берди. Айштан пул берди. Таза тунук сүйлөйт. Не Ата кыласың? жакшыбы? Мардажна жей. Ата жакшыбы, апа жакшыбы десе, ата жакшы, апа жакшы, катта ата жакшы, эне жакшы, эжем дагы жакшы дейт. Баарын айтып атат. Эч кимдин көңүн так сүйлөйт. 3 жашка чыкты. Тайырдын өзү. деп сүйлөп коет таяр эле.
Анда азыр биз мындай кылалы. В принципе, бардык маалыматтарды эле биздин көрүүчүлөргө алып берип коелу дегенбиз. Бул менен жыйынтыктап кое беребиз, ада өзүбүзчө отуруп сүйлөшөбүз дегендей. Главный эртеңки концертке жетишпей калам дегендер болсо, балким дагы чалып сурап көрөлү. Балким анча-мынча билеттер бардыр, бирок бар. Кассада. Бүгүн кечинде киргизсек, бир 10 сааттын ичинде убактыңыздар болуш керек дейм. Ошон үчүн келиңиздер, бирге баарыбыз ушакта болобуз. Жылмайып, жакшы маанай өткөрүп, акыркы күндөрдө как раз мына депрессия деген нерсенин баарын унутуп, бир сонун жылмайып кетебиз, силер кепилдик бересиңер. Ооба. Буюрса эми Кудайым ошого насип кылсын. Кепилдик беребиз деп алдын ала айта бериш деле кыйын. Чындыгында сен айткандай акыркы учурда кыйналып калдык го. Жаман нерселерди, жаман маалыматтар, митинг, пикет, коронавирус депчи. Ошого келиңиздер, бир күлүшүп, канчалык күлүп маанайды көтөрсөк, жашообуз дагы ошончолук сонун боло берет. Ооба. Урматтуу Бишкекте жашаган жалпы кыргыз бир туугандар, универсалдын чын көрөрмандары, эртең буюрса 2021-жыл 10 март Бишкек шаары спорт ордосу кечки саат 18:00 көрүшкөнчө. Барыңыздарды күтөбүз. Албетте, келгиле. Мага маани бербей эле койгула, мен просто чарчап калдым. Өз ичимен күлүп турам. Просто чарчаганда бет ушинтип катып калат да. Концертке келгиле. Билеттер кассада сатылып атат. Эртең кеч көрүшкөнчө. Жакшы эс алып туруп. Анда силер бүгүн жакшы эс алба, биздин көрүүчүлөрүбүз да жакшы маанайда көрүп, күлүп, жаман мындай жандуу. Силер менен негизи мындай жөн сүйлөшүп болбойт өзүчө. Актилек кетип калды деп баягыла, Актилек Оштон келген анча-мынча сахнанын жасалгалары чыгып атат эле, ошону менен сүйлөшкөн кетти. Баарын тура түшүнүп. Актилектин атынан дагы салам. Жаман важный бала да жакты. Барсетканы эле болду. Силерге да ийгилик. Фрунзе ТВ YouTube каналы өнүгө берсин. Көптөгөн скетч шоулар. Нурсултан деген бала бар эле, каякта ошол? Жүрөт. Самбы? Муну отурат. Ого. Тартчы. Бүгүн чачын жууптур, а? Дана көрүнүп калыптырбы чачтары? Кече в общем, эмнеде бир чоң эле чач турат. Лысый болуп. Мазес катыр бергиле. Бишкекке келгенде эң эле биздин жакындарыбыз дайым тикиден тик туруп, Элдос менен Нурсултан ээрчишип, Мишайт. Кайра мишайт. Тамашо башталып таанышкандан бери, ушул күнгө чейин достугубуз үзүлбөсүн, молодец. Любой убакта келдиңерби? Жаман көрөбү, жакшы көрөбү билбейм, по-любому жүрөт. Кайсы келип калганбы? Ошко барганда сөзсүз чалгыла, баары бир биз өчүк болобуз. Бош эмес алабыз. Кыскасы жыйынтыктай берели, элдин баары мындай кирип кетип окшойт биздин балдар азыр. Дальше болчу отуруп атат. Бардык көрүүчүлөргө чоң рахмат. Эгерде жаккан болсо, лайк басып коюңуздар, комментарий жазып коюңуздар. Анан эң башкысы бир нерсени айтып коелу. Эгерде эртең убактыңыздар болсо концертке өтүңүздөр. Айырмасы жок. Эгер билет жок болсо да, туруп болсо да көрөсүзсек да көрүп, себеп дегенде бүгүнкү ушул концертти бир жакшы колдоп койсок, буюрса да дем күч болуп, аркы жылдардан баштап уже бир эмес 2-3 жолдан концерт көрүп, бир жагымдуу маанай тартылганга бир шарт түзүп берели. Себеп дегенде акыркы күндөр юмор тармагында аябай алсырап кеттик. Эми мурдагыдай эмес. Себеп дегенде бат-баттан концерттер болбой эле. Ошон үчүн ар жыл сайын жок дегенде бир күлкүгө себеп боло турган концерттерди көргүңөр келсе, сөзсүз түрдө эртең сиздерди күтөбүз. Көрүшкөнчө чоң рахмат.